Достор, роликтин башында айтайын, бетке айтам, реклама. Бир 2 ай мурун таксопаркына келип туруп, аренда боюнча машина тартканбыз да. Азыркы учурда арендага машиналар бар экен, бирок азыраак экен. Выкупка машиналар берилип атыптыр. Джили Атлас Про 2024, ошондой эле наракта Хавал Джулион машиналар бар экен. Хавал комфорт болуш керек. Булар болсо комфорт плюска. Бааларын сразу айтайынчы, ушул жерде турупчу. Өзүңөр эсептеп көрөсүңөр. 4 жылга берилет экен, күнүнө 3500 рубльдан. Өзүңөр 4 жылга эсептеп көргүлө, канчадан дейт. Выходной бар десем, 7-0 дейт, бир жылда бир жума выходной берилет дейт. Ал жагын өзүңөр көрөсүңөр. Эсептедиңерби, 4 жылга канчадан чыгат экен? Парктын проценти 3%. Машина азыркы учурда зимний баллондо, шиптер менен экен. Страховка, ОСАГО баардыгы даяр дейт. Таксиге даяр экен. Парктын проценти 3%. Машинанын ичин көрсөтөлүчү. Достор, мына Атлас машинасы 2024. Комплектациясы боюнча айтайын, муну мен жакшы түшүнө бербейт экенмин. Старт стоп бар экен, ал жерде экраны бар экен, лобовойлор целый дегендей, ручник электрический экен. Ошол мунун коробкасы вариатор болобу же баягындай эмне болот, кандай болот, түшүнбөйт экенмин. Билгендер болсо, комментарий жазып койгула. Дагы, достор, комфорт класска мынакей мондай Хавал Джулион машиналар бар экен. Бул болсо 3,5 жылга дейт, 3,5 жылга, күнүнө 3200дөн. Муну да эсептеп көргүлө, канча чыгар экенинчи. Арендага болсо ушулар дагы арендага бар экен: Атлас, Джулион, Шкода Октавия эконом, комфорт класстаргачы. Анан кийин мен дагы айтып өтөйүнчү, туугандар, бири бирибизди кыйнамай жок. Мен келгиле, мынаны алгыла, мынаны айдагыла деп айтпаймын. Чечимди өзүңөр чыгарасыңар. Жакса, келгиле, карап көргүлө, условиясы туура келсе, аласыңар, болбосо жок дегендейчи. Башка жакта дагы бар. Булар ошол Таксо деген таксопарк. Парктын проценти 3%. Телефон номер жазып койдум, адрес жазып койдум. Интерес кылсаңар, келип карап көргүлө. Бири бирибизди кыйнамай жок, жаман сөз жазмай жок, туугандар, мени туура түшүнөсүңөр. Кеттик дальше. Биринчи заказ таштадык. Таштадык дедим го, 5 минутада тилим болуп атат. 486га детский менен экинчи заказ уже бар деп койгула. Жөн эле комфорт, комфорт плюс менен иштей берсең, арзаныраак болот экен, анан плюс азыраак болуп калат заказчы. Детскийди коштум дагы, детскийдин өзүнө өчүрүп койдум. Комфортко детский кошуп берсе, кымбатыраак, жакшыраак болот экен. Плюска дагы ошондой экен. Жакшы турбайбы? Эртерээк айтып койсоңор, эртерээк эле кошот элем го. Ошентип иштеп атабыз. Бүгүн канчасы болуп калды? 12си экен, саат 1ден 57 өттү. Ровно 1ден 50 өткөндө жумушка чыгыппыз. Чыгып кетели эми шлагбаумдан. Жигар ачып тур, жабылып кетип атат. Бүгүн бир иштеп көрөлүчү. 12-январь, күнгө воскресенье, иш кандай болот экен? Көрүп атасыңар иш эмне болуп атканын. Баардыгы кызылдап атат, мен дагы кызылдап атам эле. Жок, пока бир ай чыдап койсок, өтүп кетет, өз жолуна түшүп кетет. Сүйлөшкөнчө иштейбиз. Анда кеттик, биз менен чогуула. Видеого лайктан басып, комментарий жазып койгула. Аракта бир дептериң, мен жаштыкты эстедим. Барагы бул өмүрдүн балалыгым эңседе, балалыгым эңседе. Здравствуйте. Здравствуйте. Алтайская, да? Да. Спасибо. Ушу машинага чыгып алып тамак жегендерчи, машинаны жыттандырат де. Машина тамак сасып калат. Шаурма болдум да, эмне жеп алып анан чыкпайсыңбы деген адам жок. Кечирип койгулачы. Так, ошол бул кийинки заказ жабып коеюнчу. 16 минутада наличка болду 629. Тариф комфорт. Комфортту да, комфорт плюсу да жандырып койдум. Кайсынысы берсе, урдура берем. Отурсаң, отуруп калат экенсиң. Мен учураштымбы? Ассаламу алейкум. Унутуп калыпмын. Мындай кылайын деп чечтим. Мисалы, Азыр мынанча минутада мынча сом деп айтып атпаймынбы. Муну айта берем акырында. Мисалы, вообще мынча сумма болду дегенде айтпай эле коеюн деп чечтим. Кандай ойлойсуңар? Оюңарды жазгылачы. Мисалы, 15 минутада мына 500 сом деп айттым, чынбы? Ушуну айта беребиз, бирок аягында общий сумманы айтпайбыз. Оюңар болсо, жазып койгулачы. Линия коеюнчу. Аба, кеттик. Үйлөнүү той кандай сонун, кандай сонун буюрганга. Буйрубаса, не кыласың, не кыласың, айла канча. Үлпөт тоюң бүгүн сенин, бүгүн сенин үлпөт тоюң. Бирок жарың мен эмесмин, мен эмесмин, жарың башка. Дагы детский менен, эми датчики эмес, эми комфорттун детский менен 19 минутта 30 секундда нормально эсептеп берип койду. Бустер менен эле да 1059га. Кызы чоң эле экен, бустер заказ бербей койсо деле болот эле. Негизи бустер заказ берди, билбейм. Мытищига келип калдык. Мытищиге мындай токтоюн да, пайдаланам да, базайын Москваны карап. А то Мытищида жүрө берсеңчи, жүрө бересиң да, нарак аппарат бери алып келет, нары аппарат бери алып келет, ошондой. Анан кийин мен кечеги роликтерде кошуп аттым эле, электронный путевой жасалганы келдим депчи. Жакшы турбайбы? Жана кагазды салып, бекитип, үйдөн эки үчтүк, үч үчтүк алып, аны бир жактарга тыгып, чөнтөккө салып антпей экенсиң. Электронный жакшы экен да, тарс тарс телеграмдан бүтүрөт экенсиң ишиңи 12 саатка. Өтө сонун экен. Электронный путевой салам десеңер, Белес паркка кошулуп иштесеңер болот. Азырынча Белес паркта иштегендерге бесплатный болуп атат. Кийин платный кылып коюшу мүмкүн, мүмкүн бесплатный кылат, ал болушу мүмкүн да. Парктын проценти 1%, акчадан проблема жок. Каалаган убагыңарда чечип чыгарып алсаңар боло берет акчаны. Анан кисарт писарт документтен дагы жардам берет нарак бергананчы. А жөн эле сатып алам дегендер болсо, паркта иштебейм деп сатып алсаңар да болот. Офиси бар, офисине барып сатып аласыңар. Мен көп сүйлөбөй, пайдаланымды басайын. Заказ жок, заказ жок деп атабыз го. Заказ бирок эркекче жок да. Бүгүн билбейм, линияга коюп атам, сразу берип атат, бир мүнөт отуруп айтам да. Азыр дагы линияга койдум, сразу берди да. Жанагы ишке чыкканда да линияга койсом, сразу берди. А так кечээ күндөрү жарым саат, жарым саат жөн отурасың. Даже комфортту жандырып алып, жарым саат отурасың. Качан иш башталат дейт. Башталып калар февралга. Мертвый, короче, ошондой сезон, мертвый сезон дейби. Чыдап койсок, өтүп кетет. 10 күн, 15 күн калды. Кеттик. Келгенден кийин акчаны которуш керек да. Жеткичекти которуп койсо болбойт да. 41 минутада 1218. Жетелешип кетти да тиянан карагыла. Бул эмес, аны алды дагы. Аял эмес, тирик ойношу. Сүйлөшүнөн билинди да, ойнош экенчи. Дубай андай, Катар мындай, Дубай болбойт, фу дейт го. Точкага келдик. Анан котороюн дейт да. Андан мурун оплата наличка экен, перевод же наличка десем, перевод дейт. Которо келсем, жеткенде котором дейт, жетиндер. Народный ополчение келип калдык. Москва Сити жакта кетип там. Көрүнөбү экен? Көрүнүп атабы, ошону айтып калчы. Красногорскко баргам. Ал жакта эстеп кеттим да, клиент менен кетип атып эстеп кеттим. Техосмотрум бүтүп калдыбы деп карасам, эртең акыркы күн экен да. Жакшы эстеп калганым да. Диагностикардачы. Азыр эми менде аркада черный бронь бар да, стопточу. Аны сыйрайын десең, үзүлө берет надел. Оклейкага барайын дагы, сыйрытып туруп, эртеңкиге запись болуп койдум. Эртең барып аны өтүш керек эми. Ушуну өткүзүп бергендер бар дейт эми, билбейм кантип өткүзөт. Андан көрө сыйрып туруп эле 1000 рубльга эле өтөт. Телефон аркылуу запись болуп коем. Сыйртып эле салайынчы, ачык кулак, тынч кулак, а. Барып сыйрытайын эми. Иштин белине тепти сонун иштеп аткандачы. Катарлаш жүргөнүмдү баркын сезбей, канатсыз каларымды неге эстебей, коштошуп койдуң беле, курган жаным, канетип сенсиз өмүр, сенсиз өмүр өтөт дейбей. Сен кеткен караңгы жол жарык чачып, күнүгө карай берем өңдөн азып, билгизбей тошап коюп кетиптирсиң, жаралап жүрөгүмө, жүрөгүмө атың жазып. Мына арттагы черный бронду алсам, башкача болуп калды го. Мына карасаңар. Алла да кечирип койсун. Эми мынаны дагы алып салып, могу дагы өткүзбөй койбой билбейм, бирокчу. Мына жерде мынтип багандай түшүрүп койдум да, өзүнчө бир нерсе кылып, ана экөөбүз жүргөнбүз. Мына тааныгандар барбы? Ассалому алейкум, урматтуу Жигардын подписчиктери, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Жок, ачылып кеттиң го, э? Так. Любой иш боюнча келе бересиңер, туугандар. Оклейка боюнча, тонировка, бренд, госполоса, любой боюнча. Мына машина Аризо экен. Эме болуп атыптыр, пленка болуп атыптыр желтыйга. Каалаган цвет бар, э. Мо лимон цветтен дагы бар. Кылдырам деген болсо, пожалуйста, келе берсеңер, номер жазып койдум, Южно-Портовый 30Б. Номер астында бар. Бирок бул болбойт бул жерде. Келсеңер, сыймык болот. Аккаунт боюнча, кисарт, писарт, полный боюнча келип кылдырып кетсеңер болот. Чисто мына кылдырган келдим, по пути рекламаны да уруп кеттим. Капа болбойсуңар. Бетке айтам, реклама дейт го. Кеттик эми, дальше иштейбиз эми. Спасибо. Пожалуйста, Сеня. Так. 16 минутада. Болду, болду, болду. 735-ке. Линияда турат, келгиче линияда эле келди. Заказ жок. Бербей атат. Комфорт өчүрүп койдум эле. Центрге келип калдым. Новокузнецкая. Жок, короче, улица Новокузнецкая экен да, метро кайсы билбейм. А, Новокузнецкая метро экен. Азыр келип атам деп коелу. Набережный менен келип атам, набережный мененчи, Электрозаводский жак. Односторонний жолго, ортодо көлү бар. Только түз кетесиң. Келип атсам, алдымда бир машина кетип аткан, о, нарактан бир курьер келип атат велосипед мененчи. Фары вообще эле жарык да, билбейм, акыркы күндөрү байкап атам, о курьерлер эмне коюп атат билбейм да. Кандай лампочка коюп атат, же прожектор эле коюп алды, эмне эле. Көздү өтүп алат да, встречка көрүнбөйт да, алды жолчу өтө неме кылып кетип атат. Ичимен сөгүнүп кетип атсам, алдымдагы машина барды дагы алдына токтоп алды баягы курьердин. Секин айнек кичине ачсам, сөгүп атат го баягына. Өзбек балабы же тажик балабы билбейм. Эмне зарыл дейм да эми. Ал фонаригин, мисалы, прожекторун кичине ылдыйлатып койсо болот да, ал көзгө алып атат, водительдерге мешать берип атат, плюс ал встречкада келип атат. Машина кетип атабы? Анын карама-каршы келип атат да. Ушу кече дагы жалып болгон өзү, жазып атышкан. Курьерлерге жалып көп го негизи, эми шашылышат, туура түшүнүш керек, бирок пешеходдон секин өтүш керек да. Красный болуп турса велосипед менен урат, кече видео таркап атат группаларда, көрүп атасыңарбы? Пешеходко кызыл болуп турат. Уруп өтүп атат. Эмне кылды? Такси машина экен, сүздү жанагына депчи. Эми жана светини, хотя бы светти мындайраак кылып жүргүлөчү, курьер балдар, көрүп аткан болсоңорчу. Чын, мына жерде место бар экен, токтойлу. Курьерлерден барып интервью алат окшойм, кандай дейсиңер? Жаныңдан сразу заказ берди. К плюс коэффициент кичине жанып алыптыр. Мына карагыла, 1,16 менен берди. Жаныңдан бая бербейсиңби, жигер? Кеттик. Ой, секин жапчы. Токтой элек ушу ременди чечип алышат, мынтип дың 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 дешет да. Мен үйгө кеттим. Болду эми. Ох, токтоду эй. 39 минутада МКАДка чыктым, МКАДтан бул жака келдим да, почти 40 минутада 1475ке. Элестеткиле, 50 километр, 50 километр болуп кетти. МКАДка чыктым, 120га такадым, секин келе бердим. Жакшы го, 120га такап, секин келе берген, элестеткиле деп. Муну мындайраак кылайынчы. Мен үйгө кеттим, иш бүттү. Эми 50 километрге 1475, уже менин айнам качып кетти. Эртең эртең менен эртерээк чыгам деп, өзүмчө эртерээк үйгө кетип атам. 10:30 болду, үйгө барып 12да, 7 саат уктасак жетет. Ошол бүгүн пробегти эле айтып коеюнчу. Жана видеонун башында айтканмын, пробег 180 километр жүрүпмүн. Саат 1ден 50 өткөндө чыкканбыз, 180 километр жүрүп койдум чыккандан бери. Общий мындайды айттым го, эртең менен түшүндүңөр окшойт. Башында айтканмын, канча минутада канчага таштап атам. Общий сумманы айтпайм, бир көрөйүнчү, кандай болот. Ушул боюнча оюңарды жазып койгулачы сөзсүз комментарийге. Болот ушундай десеңер, ушундай кылып тарта берейин. Дагы ойлонуштуруп көрүп, бир нерсе кылып көрөбүз. Кийинки видеодон жолукканча анда, салам алейкум, тынч болгула, жакшы иштегиле, уктап уктап, этият болгула.